Бүгүн 5-ноябрда Бишкек шаарында Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров менен өлкөгө мамлекеттик сапар менен келген Түркия Республикасынын президенти Режеп Тайып Эрдогандын расмий жолугушуу аземи болуп өттү. Сиздин акыркы сапарыңыздан бери 6 жыл өтүп, бүгүнкү сапарыңызды чыдамсыздык менен күткөнүбүздү жашырбайбыз. Бул сапар эки тараптуу боордош кыргыз-түрк мамилелеринде олуттуу мааниге ээ. Быйыл Кыргыз Республикасы менен Түркия Республикасынын ортосундагы дипломатиялык мамилелердин түзүлгөндүгүнө 33 жыл болду. Тарыхый ченем менен алганда мындай кыска мөөнөттүн ичинде өлкөлөрүбүз эки тараптуу байланыштарды тереңдетүү жана кеңейтүү жаатында чоң ийгиликтерге жетишишти десек жаңылышпайбыз. Өлкө башчы бул мамлекеттик сапар кыргыз-түрк мамилелерин мындан ары өнүктүрүү үчүн мааниси чоң экенин айтты. Өз кезегинде Режеп Тайып Эрдоган меймандостугу үчүн ыраазычылык билдирип, Кыргызстанга боордош элге терең сүйүү сезими менен келгенин баса белгиледи. Кыргыз Cumhuriyeti'ne gerçekleştirdiğim Кыргыз Республикасына болгон расмий иш сапарымда мен Манас төш белгисин өлкөлөрүбүздүн ортосундагы түбөлүк боордоштуктун өчпөс символу катары чоң кубаныч менен кабыл алдым. Sarsılmaz bir sembolü olarak büyük bir kıvançla kabul ediyorum. Муну менен бирге Кыргызстандын президенти Садыр Жапаров Түркиянын лидери Режеп Тайып Эрдоганды биринчи даражадагы Манас ордени менен сыйлады. Кыргыз Республикасы менен Түркия Республикасынын ортосундагы стратегиялык өнөктөштүктү өнүктүрүүгө, ошондой эле эки өлкөнүн элдеринин ортосундагы достукту бекемдөөгө кошкон олуттуу салым үчүн Түркия Республикасынын президенти Режеп Тайып Эрдоган биринчи даражадагы Манас ордени менен сыйлансын. Кыргыз Республикасынын президенти Жапаров Садыр Нуркожоевич. Кыргызстандын президенти Садыр Жапаров менен Түркиянын президенти Режеп Тайып Эрдоган Кыргызстан менен Түркиянын ортосундагы стратегиялык кызматташтык мамилелерин жалпы камтуучу стратегиялык кызматташтык деңгээлине чыгаруу жөнүндө биргелешкен билдирүүгө кол коюшту. Мындан тышкары экономикалык, коопсуздук, саламаттык сактоо, билим берүү жана бир катар макулдашуу, меморандум жана протоколдорго кол коюлду. Эки өлкөнүн башчыларынын жолугушуунун соңунда маалымат жыйын өткөрдү. Өз кезегинде президент Эрдоган мырзага Кыргызстандын Түркияга болгон тышкы карызын кечүү боюнча кабыл алган чечими үчүн ыраазычылык билдирди. Учурдан пайдаланып, урматтуу президент Эрдоган мырзага Кыргыз Республикасынын Түркия Республикасына болгон тышкы карызыбызды кечүү боюнча кабыл алган чечими үчүн терең ыраазычылык билдире кетейин. Белгилей кетсек, Түркиянын лидери 6 ноябрда Бишкек шаарында өтө турган Түрк мамлекеттери уюмунун кезектеги 11-чи саммитине катышмакчы. Азамат Бакиров, Гүлчора Казынкулов, Азия ТВ, Бишкек.